Койшуманова Гүлжан Кадыровна, филология илимдеринин кандидаты, доцент. Кыргыз тилинин практикалык курсу дисциплинасы боюнча сабак берет. Иш тажрыйбасы жогорку билимдүү, 86-жылы кыргыз филологиясын бүтүргөн, 35 жылдык стажы бар. 95-жылы кандидаттык диссертациясын коргон, 2006-жылы доценттик наамын алган. Предметти окутуунун максаттары: чет тилдерден болгон өзгөчөлүктөрүн, зарылдыгын түшүндүрөт, приоритеттерин көтөрөт. А1, А2 деңгээлдердеги маектешүүнү ооз2 жазуу формасында ишке ашырууга жетишүү. Кеп ишмердүүлүктөрүн окуу, угуу, жазуу, сүйлөө форматтарын өнүктүрүү. Медицинага тиешелүү болгон терминдердин кыргыз тилинде айтып берүүсүнү калыптандыруу. Кыргыз адабий тилинин нормасында эркин пикир алышууга машыктыруу. Курстун аягында күтүлүүчү натыйжалар: студенттер саламдашуу этикеттерин менен билишет, өздөрүн башка адамдарга тааныштыра алышат, болгон окуя жөнүндө, фактылар жөнүндө маалымат бере алат, өзү жана үй бүлөсү жөнүндө кыргызча айтып бере алышат, турмуш тиричилик кырдаалдардан маек кура алышат, окууда жана иште эмне жөнүндө сөз болуп жаткандыгын түшүнө алышат. Негизги суроо чөйрөсүндөн ар кандай маалыматтарды угуп түшүнө алышат. Жөнөкөй суроолорду колдонуу менен маектешүүчүдөн керектүү маалыматтарды сурап биле алышат. Студент сөздүк кору байыт, текстти окуп түшүнөт, суроолорду талдай алат. Мамлекеттик тилде иш кагаздарын жүргүзө алат. Улуттук дөөлөттөрдү бактоо, урматтоо сезимдерин калыптандырат. Тил үйрөтүүдө грамматиканын орду жана мааниси. Демек, төмөндөгү методдорду пайдаланабыз: традициялык метод, интенсивдүү метод, коммуникативдүү метод. Сабактын түрлөрү: репродуктивдүү, грамматикалык, темага байланышкан, практикалык, көндүмдөргө байланышкан жана ошондой эле текшерүү жана кайталоо форматтарын пайдаланабыз. Көнүгүүлөрдөн: фонетикалык көнүгүү, морфологиялык көнүгүү, орфографиялык көнүгүүлөр, имитациялык көнүгүүлөр, сөздөрдү толуктоо, трансформациялык көнүгүүлөр, репродуктивдүү көнүгүүлөр жөнүндө, комбинациялык көнүгүүлөр жөнүндө, коммуникативдүү көнүгүүлөрдү пайдаланыша алышат. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.